Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр, туугандар! Бүгүн 28-январь, Бишкектеги Сокулук мал базары. Бул жактан азыр сиздерге сан уйларды дагы көрсөтүп коеюн деп чечтим. Азыр биринчи жолу сан уйларды тартып жатам. Так, сизден эже, ютубка тартып коеюн. Канча деп атасыз? 140. Баласы жаңы эле туулуптур, э? 10 күн. Болуп калды. 140. Канчанчы туулду? Экинчи баласы. Экинчи баласы. Канча литр сүт берди, эже, примерно? 12 берип калды. 12 берет экен. 140 000 сом дейт, туугандар. Мына уйдун боюн точно биле албайм азыр. Так, дальше азыр көрсөтүп коеюн. Адам көбүрөөк жагына барып, канча болуп атат. Канча сурап атасыз, байке? 115 000 сурап атам дейт. Торпогу эркек тууган, сатылып кетпей. Торпогу сатылып кетти, тууган экен. Канча литр сүт бар, шеф, мунун? 115 сурап атат. Канча литр сүт бересиз эми, ориентировочный, примерно 10 литр береби? 115 сурап атам дейт. Ушул уй. Так, азыр дальше барып, кармап турган ээси барлардын көрсөтүп, тартып коеюнчу, канча деп атат экен. Кош. Канча болду, байке, ушу бука? Булар алындыбы, канчадан болду? 77. Не, 77 болдубу? 77 берип атат дейт. Мына кунажын экен, туугандар, семиз болгон, семиз кунажын, 77 дейт. Мынанда дагы бир. Шеф, уйду канча сурап атасыз, канча деп атасыз? Тартмай жок. Тартпай эле коеюнбу? 125 000 сом дейт, туугандар. Кысыр экен, туугандар, арттан айланып карасам, кысыр экен. Так, азыр дагы мына уй канча экен, сизденби? 95. 85 деп атасызбы? 95. Канча литр сүт бар, шеф? 8 литр бар, торпогу бар. Торпогу менен 95 000 сом. Торпогу кайсы, жанында турат, а? Жаңы эле туулган го. 95 000 сом экен, туугандар. Байке, сколько просите или купили? За сколько купили? Вот это тоже купили, да? Не знаете, да, цены? А, он хозяин дейт. Ушул эки уй сатып алынып тур, туугандар. Сурасам, хозяины астагы башып кетип калды деп айтпай койду. Мына уй канча экен, шептер? Билбейт экенбиз, эмес. 130. 130 саны экен, туугандар, азыр сүт берет экен. 130 000 сом дейт. Байке, мына уйду канча сурап атат? Мына бир жакшы уй турат, сүт берет экен, туугандар. Так, сурайын десем, ээси жок. Байке, мына сизденби? Канча деп атасыз? 115 сурап атам, мына бир неделянын ичинде туйт жеринде бар. Жеринде 115 дедиңизби? 115. 115. Канчанчы тууду болуп калат? Төртүнчү ичинде тууса, төртүнчү туут, 115 сурап атам дейт. Туугандар, мындан да бир чоң уй турат. Бунун жерин эки колдоп салыш керек окшойт, братан, сиздикиби? Жаман чоң экен го жер. Өтө чоң сан уйлар экен го. Байке, сиздикиби, канчадан дейт? Онда бир төрт катарына отборный уйлар экен го. Мына азыркы отборный уйлардын хозяины жок окшойт, сурайын десем. Мында бир уйду көрсөтүп жатып сурап коеюнчу, ээси бар экен. Канча деп атасыз? Уй тартам. Аха. Я бу 85. Туйуна калды. Туйуна калды 85. Уй тартылды. Мына уй тартып эже, сиз тартпай эле. Мындай бир торпоктуу уй бар экен. Дос, торпоктуу уйбу? Канча экен? Канча экен? 115. Торпогу мененби? Жок, торпогу менен. 115 000 сом дейт. Доллары 95. Доллары 95 дейт. Ушу куйду. Байке, алдыңызбы? Сатылат, сатылат. Канча деп атасыз? 110 000. 110 000 сом. Мына жерде дагы бир уй турат, туугандар, сурап коеюнчу. Жаңы туулуп тур. Байке, канча деп атасыз? 100 сурап атам. Торпоктуй го. Мейли, базарың берсин. Канча дедиңиз, шеп? Канча сурап атасыз? Бере албай атам менчи. Кичине бутун көтөрүп атат. Эми базар беребиз да. Сода сиз канча, 50 дейсизби, 70 дейсизби? Шеп, канча десеңиз келишесиздер да. 70 десем, эметип калат. Тарын кылат дейсизби? Ошондон сурай албайм. Базар, базар. Базарыңыздарды берсин. Туугандар, уй базар жак кызыгыраак турбайбы, чем жылкыга караганда. Ар бир канча деп атасыз торпоктуйду? 105. Экинчи туутпу же үчпү? А, биринчи экен. 105 000 сом торпоктуй. Мына, туугандар, уйду дагы мындай кылып кашып, товарный вид жасап. Канча дейт, байке, мынаны? Канча деп атасыз, шеп, муну? 100? 80. Болду, кашыган үчүн 100 экен да. Это мощный кыз. Болду, болду. Байке, алдыңызбы? Кээ бир адамдарга, туугандар, суроо берсем угулбай калып жатат окшойт. Малдардын баары шум болгонго кээде угулбай калса, мага жооп бере албай калып жатат окшойт менин түшүнүгүм боюнча. Мында дагы ушундай уйлар кириптир. Ой, сүттүү го деп ойлойм менин оюмча. Канча дейт мынаны, шеп? Канча соода болуп атат? Мыналбы, сийип атканбы? Уйлар эмнеде кызып соода болуп атат, туугандар, көрүп калчу. Кайсы соода болуп атат, брат? Канча дейт муну? 65ке. Сатып 65ке. 65 дейби? А, 160 экөөнүбү? А, бирөөнү 165 дейт. 165ке дейт. Породистый окшойт. Уй канча экен, уй, жигит? 135. 135. Торпогу жок, а? Боз туайнап калган. 135 000 сом. Сокулук мал базар. Пригородный Сокулук. Мынанда да бир топол уй турат. Канча деп атасыз, шеп, буну? 145. Музоосу менен экен, а? Эркек окшойт, а, музоосу. Канча литр сүтү бар? 15 литр сүтү бар. Топол уй 145 000 дейт. Дальше азыр мына базардын баш жагында көбүнчө жаңы туулган торпоктор турат эле, аларда бир аз кошуп коеюн. Канча экен, дос, бул уй? 100? 100 000 сом дейт. Торпогу жок уй экен, туугандар. Бирок аябай сүттүү көрүнөт, желин чоң болуп турат. Байке, ургач торпокторбу? Ай. Канча деп атасыз буларды? 40 000 сурап атам. 40 000 сом. Ургач тай торпоктор, туугандар, 40 000 сом дейт. Мында дагы азыр ургач тай торпоктор турат. Братан, канчадан сурап атасыз? 80 000. Экөөнү 80 000 сомго, 40 000 сомдон экен да. Туугандар, мына баягы мен айтып жаткан жаңы туулган торпоктор. Дос, канчадан экен торпоктор? 25. Канча? 35. 35, 25 эркек торпок. Эркек экөө тең, э? Экөө тең эркек. Экөө тең эркек. Мында дагы жаңы туулган торпоктор турат. Мына чоңураагы канча? Чоңураагы 30 000 түшүп берем. Эркек, а? Эркек. Кичинекейлери канчадан деп атасыз? 18ден 15 түшүп берем. Кеми бар. Булар канча? Бир айлык торпоктор окшойт, а? Бир айлык. Мол бир айлыктар. Мол 10 күндүктөр. 10 күндүктөр. 18 000ден 30дай. Жигит, канча экен торпоктор? 16 сурап атам. 16. 13 ургачысы. 13. Эркегин 16, а? 16. Сиз канча деп атасыз, шеп? 14. Эркек экен, а? А, ургачы. Ургачы 14 000 сом экен. Мына карасы канча? Канча? 27 болот. Эркек, а? Жок, ургачы. Эркеги канча? Эркек деле ошол 27. 27 боло турган баасыбы? Бычка берите, бычка, бычка, бычка. Бычка сколько просите? 20. 20. Сколько месяц уже или сколько дней было? Месяц. Месяц, да? Месяц.